Assalamu alaikum урматтуу көрөрмандар, урматтуу айылдаштар. Азыр биз Асман 6 Сузактагы Атчапар конушундагы ушул көп кабаттуу үйлөрдө турабыз. Атчапардагы Сузакта Асман 6 проекти боюнча түшкөн көп кабаттуу үйлөр. Азыр мына ушул боюнча толук маалыматты сиздерге видео кылып тартуулайм. Достор, мына Асман 6 сыртқы тарабы, анан ички тарабын сиздерге көрсөтөбүз. День открытых дверей. Üç bölmeli батир. İç bölmeli батир. Кухня, душ уже. Душ. Мына дагы бир бөлмө. Мынакта дагы бир бөлмө. Sonuna gelelim. Yeşilleri de alacaksın eкен. Çoğun bölümü başlı tör bölümü bolуп атат да. Şunday. Tuvalet. Бар жоқ жақсы. Başlı tör bölümü и балкон. Балкон ушул жер. Жашагандан башка нерсеге жарабайт ушул жерин. Аябай жакшы көрүп жатасыздар. Сонун бар жок. Бишкек, Ош же Ташкентте жашагандай болуп эле шаарларда жашап жүрөсүңөр. Өкүлчүлүгүнөн болом, атым Төрөгелди Арстанбеков. Жана ошондой эле биздин башкармалыктан келген маалымат борборунун жетекчиси Рахат кызыбыз. Сиздерди чогултуп, бир аз мындай кыскача маалымат берели дегенибиздин себеби, максаты мынакей, кече жакында көрдүңүздөр. Өлкөбүздө, анын ичинде Жалал Абад шаарында, Жалал Абад областында тарыхый окуя болду. 30 жылдан бери болбогон чоң бир иш-чаралар өткөрдүк. Анын бири Жалал Абад шаарында жана Сузак районунда мамлекет тарабынан салынган көп кабаттуу турак үйлөрдүн ачылыштары болду. Ага катыштыңыздар, көбүңүздөр, барыңыздар, маалыматыңыздар бар. Эми буга чейин да биз мамлекет ипотекалык компания тарабынан салынып жаткан үйлөрдүн берилүү тартиби, шарттары толук маалымат бергенбиз. Администрацияга чогулуп, келип катышкандар деле болсо керек. Ошого карабастан дагы келип бир катар дагы кайталоо иретинде маалымат берели деп атабыз. Мунун себеби ачыгын айтайлы, эми туугандар тарынбагыла. Сузак районунун жергиликтүү калкы аябай мындай пассивный катышып атасыздар. Профицит болуп атат, мындайча айткандачы үйдүн саны. Бул үйлөр мамлекеттик кызматта иштегендер жана мамлекеттик кызматта эмес кызмат кылган жарандарга берилет. Алардын шарттары ар өз-өзүнчө белгиленген. Дагы кайталап кетели барыңыздарга. Мамлекеттик кызматта иштеген жарандарга эгерде кезекке турса 4% менен 25 жылга берилет. Мамлекеттик кызматтагы эмес жарандарга 8% менен 25 жыл. Мөөнөттөрү бирдей. Шарттарынан мында көптөр айырмачылык жок. Болгону пайыздан гана, пайыз дерчени бир аз жогору көргөзүлгөн. Мамлекеттик эмес кызматкерлерге. Ал эми ошого улай эле бизде үлүштүк курулуш механизми иштелип чыккан. Кезекке турбайт эч кандай.
жөн гана биздин официалдуу порталыбызга катталат, каттоодон өтөт. ГИКтин порталына. Ал жактан катталган арыз, жиберген арызыңыздарга оң жооп келсе, арызыңыздар жактырылса, анда паспорт менен эле келип бизден келишим түзүп эки тараптуу каалаган объектиден каалаган квартиранын чарчы метрине жараша өзүңүздөр мүмкүнчүлүгүңө жараша да ала берсеңиздер болот. Бирок 50% алдын ала төгүлөт. 50%-ын төгүп аласыздар, анын мөөнөтү 15 жыл болот. Пайыздык чени 8 болот. Буга да шартыңыздар туура келбесе, анда бизде дагы экинчи жолу бар. РСК банк, бывший, азыркы Элдик банк. Ошол банк менен келишимибиз бар ортодо. Топтолмо ипотека деген, накопительный ипотека. Үйдүн жалпы сумманын 30%-ын силер чогултуп бересиздер банкка. Банктан счет ачып, банк менен келишим түзүп, үйдүн баасынын жалпы баанын, стоимости жилья 30%-ды силер банкка чогултасыңар на какой-то определенный срок, белгилүү мөөнөткө. Анан 30%-ды силер чогултуп бергенден кийин кайрадан 20%-ды банк силерге кредит катары берет. Ал жак эми банктын шарттары менен кетет, берилүүчү кредити. Мен эми жалпысынан маалымат катары айтып кое берейин. 10% менен берет банк, 20% акчаны. 30%ды силер чогултуп атпайсыңарбы? Банк 20% берет. Ал берилген 20% кредит катары берилет 10% менен. Срогу мөөнөтү 5 жыл болот. Кимдин шарты буга туура келсе, ушул жолго азыр мен айтып өткөн топтолмо ипотекага, анда ошол жол менен алсаңыздар болот. Сиздин чогулткан 30%-ыңыз банк берген 20%, экөө бириги 50 болот. Биздин ГИКтен келишим түзүлөт, ал жака которуп бересиздер, анан жалпысынан 50% болуп топтолот. 50%-ды биздин счетко которуп бергенден кийин ипотеканын счетуна калган 50%-ды 15 жылга 8% менен бөлүп беребиз. Жакшы шартпы? Бул боюнча маалыматыңар бар беле? Кааласаңыздар, шартыңыздар туура келсе, ушул жол менен барсаңыздар болот. Бирок эми бул жерде банк менен мамлекеттик ипотекалык компаниянын ортосунда мындай келишимдер бар. Ошо келишимдердин алкагында гана иш алып барабыз. Анда буза албайбыз. Эми аларды подробно банкка барганда да түшүндүрүүлөр болот. Ал жагына да көңүл бурушуңуздар керек. Дагы баса белгилүү айта кетчү нерсе, азыр мен айтып тоолайын, анан суроо бересиздер. Эгерде кандайдыр бир үйүңүздөр болсо, буга чейин өзүңөрдүн атыңарда же жанагы чоң ата, чоң энеңерден калган турак үйлөр болуп, силерге наследство, мураска калып, белекке калып кеткен болсо, анда силер биздин программага катыша албайсыңар. Себеп үйү бар жаран болуп эсептелип каласыңар. Эми бизде баягы мусулманчылыкта ар кандай моменттер болот да. Россияда жүргөн тууганы же башкасы үйүн оформить этип коет тууганына, инисине, баягы карындашына дегендей. Же болбосо баягы атасынын үйүн баласына калтырып коет мыйзам чегинде. Ошолор дагы катыша албай калат. Эгерде катышууну каалаган болсо, алар үйүн өткөрүп бериш керек кайра бирөөгө. Бирок ал учурда ортодо 3 жылдык мөөнөт каралат. 3 жыл өткөндөн кийин гана арыз бере аласыңар. Ансыз болбойт. Жанагы 50%-ын төлөп алган жарандардыкы берилүүчү жолу деле ушул талаптар бирдей. Анан башка мында ашыкча деле талап жок. Ал эми жана кезекке туруп мамлекеттик кызматта иштеген жарандардын талаптары бир аз эми 50%-тан айырмаланып турат. Кудай буйруса, кимде ким арыз берсе, кезеги келсе, кечегиндей болуп баарыңыздар ала аласыздар. Мына жапжашнакай сонун үйлөр. Бүт мындай проект жок. Почти что Бишкектеги ГИК салып аткан үйлөрдө жок да, мамлекет ипотекалык салып аткан үйлөрдүн арасында мындай проект жок. Бул гана Жалал Абадта гана салынып атат.
Ошон үчүн кайрылыңыздар, алыңыздар 50% менен. Көпчүлүгүңөрдүн сузакты туугандар мен барыңыздарды билем, мен сузакты жакшы билемин. Шартыңа туура келгендер бар. Бирок эми барыңыздар шаарга качып атасыздар, шаардан алабыз деп. Сузактагы үйлөр бош калып калбасын. Атайын сиздерге салынып атат бар жогу. Андыктан бул жактан алыңыздар. Эртең бул менен эле чектелбейт. Дагы салынат. Сузак өзүнчө бир Кыргызстандын эң ири калктын саны боюнча дагы, аянт боюнча дагы 3-чү эмеде турган эме, калктын саны боюнча 2 болсо, аймак жанагы аянт боюнча 3-чү орунду алат, ээлейт. Ошон үчүн бул сузак аябай чоң эмеге айланат, шаарчага айланат. Возможно, областтык борбор дагы аймакка кирип кетесиңерби, эми ал жагынан келечек көргөзөт. Ошон үчүн алыңыздар, кайрылыңыздар. Биздин өкүлчүлүк Жалал Абад шаарында жайгашкан. Жалал Абад шаардык кадастрдын 1-этажында. Урматтуу айыл башчылар, бул жерде барыңыздар, барсыздар, бергенге даярбыз. ГИКтин өкүлү. Азыр ушул кезекте турган жарандарга берилгенден тышкары квартиралардын саны атайын 50% төлөп алып тургандар. 70% бөлүп алып койдук. Эртең дагы кызыккандар болсо жок болуп калбасын деп. Ал Асман 5 объектисинде. Бул жак азырынча сатка чыгат. Сатка да чыкты. Мындан да кайрылсаңыздар болот. Мындан дагы келишип түзгөнгө барабыз. Бар места. Экөөнүн тең проекттери жалпысынан бирдей. Bu болгону баягы чарчы метрлерден гана айырмачылыгы болот. Ал жактагы өзгөчөлүк өзүнчө, бул жактагы өзгөчөлүк өзүнчө. Men özüm memleketteki 25 yıldan beri işten biri kuyumun altında üy var ekan da. Oşonda maga akkaz bolup keldi da. Oşonda bolop, biz ona koşuşuz kerek verip albayımız oşonda. Жок, бул жерде мен жана башында айттым го, кимдир бирөөнүн атында үй катталган болсо, ал программага катыша албайт деп. Ал айырмасы жок, аялы болобу же жолдошу болобу, айырмасы жок. Себеп дагы бир мындай жери бар. Эгерде сиздин балаңыз да 18ге чыга элек, чоң атасынан, чоң энесинен баягы наследствого берип койгон үйлөр болот да. Ал эми 18ге чыккычакты, ал сиздин опекунуңуз болуп эсептелинет. Бирок үй балага таандык. Бала сиздин карамагыңызда. Үйдүн ээси бала. Балаңыз да 5-6 жаштагы бала. Бирок сиз биздин программага катышуу үчүн арыз берсеңиз дагы мыйзамда көргөзүлгөн. Анын камкордугу ким? Камкорго ким алган? Апасы сиз алгансызбы? Ал үй сизге дагы тиешелүү болуп калат. Анда дагы отказ болуп каласыз. Түшүндүңүздөрбү? 1 метр квадрат 78.750 сомдон чегерилген. Эми сиз тандаган квадратураны ошого көбөйтүп кое бересиз. Ошондо баасы чыгат. Бирок анын ичинде эмнелер кошулат? Ремонт босогодон киргенден баштап айнекти ачканга чейин бар жогу бар. Азыр мынакей квартираларды аштырып беребиз. 1 бөлмөлүү, 2 бөлмө, 3 бөлмө. Мына 2 подъезден ким эме аштырып бердилер. Кирип көрөсүңөр, барыңар. Экскурсия катары буга чейин бир эле залга топтолуп эле сүйлөмөй жок деп атайын форматты өзгөрттүк, бияка кылабыз деп. Районуңардын жетекчиси Баратбек Жалалович менен макулдашып, алардан Сузак районуна өнүгүшүнө катуу өзүнүн салымын кошуп, болгон күч аракетин жумшап, күнү-түнү жүгүрүп жүрөт. Ошол кишинин да эмгегин сыйлап, ичинде сиздер да активнерге катышып коюңуздар. Эртең күнү бир момент келет, үй калбай калат. Анан өзүңүздөр эме болуп каласыздар, жилет этип. Азыр сиз айткан госслужащийге Атканда тигил адам жаран иштеп аткан болсо арызы кабыл алына берет. Кезеги келгенде үй берилип баштаганда ал адам иштеш керек. Мамлекеттик кызматта иштеш керек, же болбосо жеке тармакта иштеш керек. İştebey kalsa anda автоматтык түрдө кезектен чыгарылат. Түшүнүктүүбү? Себеп ал адамдын атынан
соцфонд, налог, начисление болуш керек. Ансыз болбойт. Доход түшүш керек да. Бул ГИКтин программасында ошондой көргөзүлгөн. Анан дагы бир айта кетчү нерсе ушул бул жана кезекте турган мамлекеттик кызматтагы жарандарга да, анын мамлекеттик кызматта эмес, жалпысынан кезекте тургандарга. Азыр баарыбыз эле кредит менен жасап калганбыз. Туурабы? Анан бул банкта черный список деген бир бале бар. Мен бывший банк системасынын адиси катары айтайын. Бул ГИКте дагы ошол норма каралган. Эгерде сиздер жарандар кимдир бирөө банктардан кредит алып, убагында төлөбөй, баягында проблеманы жаратып, кайсыл мекемеден, баягы финансылык мекемеден алынган акча банк болобу, МКК болобу, жанагындай микрокредитный компания, Мөл булак, Сөл булак деген сыяктуу. Ошолордон алынган акча өз убагында кайтарылбай, же болбосо соттук териштирүүлөр менен кайтарылган болсо, анда ошол жаран эртең күнү кезеги келгенде квартира алганга, батир кезеги жетип квартира алып аткан моментте ушул жаранга маселе жаралат. Мамлекеттик ипотекалык компания тарабынан ал жаранга ишенбестүүлүк, мындай недоверие болот. Ал жагы уже компаниянын өкүлүнүн өзүнүн көз карашы менен берилет. Буга чейин бар жогун өлтүргөн экен. Кой, бизди дагы бул кыйнайт деп туруп, отказ кылып койгонго толук укугу бар. Хотя очереди жетип, бар жогу аныкталса дагы. Ушуну эске алып коюңуздар. Ошон үчүн ушу кредит алуу маселесинде бир аз этияттык менен мамиле кылыңыздар. Бул кредит алуу маселеси 50%-дыктарга тиешеси жок. 50%-ын алдын ала төккөндөргө тиешеси жок. Үйгө көчүп кирдиңизби, колуңузга акты жазылып, ключ берилет. Квартира өткөрүлүп берилгенден баштап сизге 8% жүгүрөт. Калган 3 миллион 15 жылга чачылат. Эми калганы сиздин өзүңүздүн шартыңызга жараша. Кааласаңыз 6 айдын ичинде төгүп коюңуз. Кааласаңыз 1 жылда төгүңүз. Кааласаңыз 15 жыл чоюп жүрө бериңиз. Tagi menен кошуп төлөп бериңиz. Остаток төлөп бересиз да полный. Кандай кредит алсаңыз ушуга. Менин бир суроом бар да. Суроо берип Бөлөк эсептелет. Алат 70 миң 50 сомдон эсептелет. Анын баалары 2 башка чыгат. Анан бул сиз айтканыңыз туура эле. Эгерде кимдир бир кызыктар болсо, биз толук маалымат бергенге даярбыз. Анын үчүн бирок сиздердин квадрат метрди тандаш керек. Ошого карап чыгат. Кызматтуу башчы, Айбек башчы. Азыр Бизде маселе 50 миң болсо, азыр өкмөт айтты. Айта албайбыз анычы. Ар бир квадрат метрдин өзүнүн эмеси бар. Бизде прайстар бар. Если 50% төлөп алам дегендер кызыккандар болсо, офиске барса биз 50% дегендерге. Азыр мындай кылбайлыбы? Түгөлүккө бар эле го бул жердечи. Мына например, одна комната 1000 квадратка 50% доля менен 1000 айына 1000 тура келет. Ошону эле орточо айтып койбойсуңарбы? Элдиге ошо кызык болот ал. Же бир айтат да, мен 15 миң болсо төлөй албайм, 14 миң болсо төлөйм деп азыр 20% бар ошондо болот. Ол жолду бир бөлмөлүү Ултурлар. Эң кымбаты 17 миңге чейин чыгат. 2 комнатаныкы 27 миңге чейин чыгат. Бөлмөйдү айта албайм. 3 комнаттыкы 36 миңге чейин чыгат. Сом айына. Эң кымбаты. 50%-тики уже силер 50%-ын төлөп коесуңар да. Ал жерде сумма канча бөлүнөт, аны уже не вариант азыр айта албайм. Түшүндүк ой.